siz malumat men tura düşündüm. Elektr enerji yetişpeyt. Себеби элге күйүп атат, имараттар курулуп атат. Туура түшүндүңбү? Туура. Жетпей атат, туура? Жок, ошого ылайык керектөө өсүп атат. Бирок ошого карап биз дагы план түзүп, долбоорлорду уюштуруп атабыз да, жазып атабыз. Биздин өлкөбүз электр энергия экспортко жиберебиз же импорт кылып атабыз азыр? Биздин өлкөбүз башта экспорточу, бирок азыр керектөө менен генерация бирдей болуп калган үчүн экспорт кылбай калдык. Импорт. Анан кийин мындай мен түшүндүрүп берейин. Бул Кыргыз энерго тармагы биргелешкен Орто Азия энерго тармагы иштейт. Анан берет алат дегендей нерсе бар. Мисалы үчүн аларда бир станция өчүп калса же ондоо чыкса биз берип турабыз. Эсептегичтер жазып турат канча алганын. Кайра бизге ондоп бүткөндөн кайра бизге берет. Бул жакшы жагы, мисалы үчүн кандай бир мына айтып атпаймынбы, жогорку тармактарда көбөйчү болот, эч ким сезбейт. Өчүлөр болот, биз мисалы үчүн Казакстандан же Өзбекстандан алып турабыз. Же Өзбекстанда өчсө бизден алып турат. Ошондой нерсе да иштейт. Өзбекстан өзү кризисте отурса бизге кандай берет? Бизде мындай, бизде келишим бар, аларга мындай да азыр жана Камбарда ГЭС бир деп айтпадымбы? Бул жактан бир эле кубаттуулуктан эмес, бул жерде дагы ошол Орто Азия өрөөндө суу маселеси дагы чечилет. Анткени биз кышы менен мына үшүп калбайлы деп электр жарыкты өндүрүп атпайбызбы? Суу агып атат. Анан кийин аны топтош үчүн ошон үчүн бизде жогору жакта Камбарда ГЭС бир курулса, биз аны жай менен топтоп курабыз, куруш керек да аны. Ал долбоор бар да. Азыр баары эле аракет бар. Анан кийин ошол курулса, бул деген уже бир регуляция кылса болот да сууну. Башкарып туруп, ошонун акканын дагы, электр энергиянын дагы эмне болуп турса болот. И плюс жана Касаминг деп айтып кеттим, Тажикстан, Кыргызстан бириккен 500 киловольт жана Пакистанга чейин бара турган линия ошол импортко чыгат да уже. Камбарда бирди курсак. Экспорт. И неме экспортко деген, эми экспортко. Эми ошол касса минди айтпай эле койсоңор болмок. Бул проект уже 20 жылдай иштелип атат. Өнүкпөйт, себеби бизде азыр электр энергия жетиштүү эмес, ошондуктан кайсы экспортту Афганистан, Пакистанга айтып атабыз. Мисалы тажиктер Рагун ГЭСин эметип, аларда мощность бар, алар экспортко даярданып атышат. Биздин өлкөбүз кайсы экспортко электр энергияны жибереби, сөзүбүзгө жетишпей, анан кийин Казакстандан алып атабыз суу менен эметип. Ошондуктан мындай маалыматты бергенде туура айтып атасыз, МЧС айтып атат, будьте готовы дегенде силер даяр болуп атасыңар, силер дагы даяр болуп атасыңар. Бирок маалыматты берип атканда болот, анан кийин келет деген сөздөрдү айтпай эле коюш керек да, особенно ушу касса тысячи деген проекттер боюнча. Бул Всемирный банктын проекти болчу. Биз ушу проект менен канча жылы Кравцов менен иштегенбиз. Биз айтканбыз, бизге мындай проект керек эмес, мы не можем экспортировать электроэнергию, себеби бизге жетиштүү болбойт электроэнергияны, 14-жылы эле айтканбыз. Бирок азыр силердин ушуну укканда мен аябай таң калып атамын. Эми бул жакта мен мындай айтып кетейин, ал жакта дагы жөндөн жөн бул долбоор ишке ашкан жок. Пландар бар. Бир эле өзүнүн генерация эмес, балким жанагы коңшу мамлекеттерден дагы кошула туруп линиялар курулуп атат. Аны алдын ала долбоорлор бар да, ошого карата иш жүрүп атат. Рахмат. Через Афганистан воюющий, да, и проблемный. Алар Пакистанга электроэнергияны кандай жиберет? Ошондо биз Семирный банкка бергенбиз. Өзбекстан, кечирес, дагы Афганистанга сатып атат энергиясын. Сиз айтып кетсеңиз, азыр жакшы бир суроо берилди да, биз экспортту, сиз айттыңыз өзүңүз, экспортту токтоттук деп. Токтоткон убакта чын эле биздин келишимдер бар да эл аралык. Алар кандай болот? Эл аралык келишим эмне негизинде? Ал эл аралык келишим эмес. Экспортту бергенгечи биз. Жок, экспорт биз болгону Өзбекстан, Казакстан менен иштейбиз бул боюнча. Эми мындай, биз дагы мындай түшүндүрүп кетейин. Бул бардык биз 93% генерация суудан чыгат бизде, ГЭСтен. Ошо суунун аздыгына байланыштуу токтоп калды. Ал эми бул деген сезондук нерсе экен. Себеби ар бир 4 жылда ушундай цикл келет экен, суу азайат экен да, анан кайра көбөйө баштайт экен. Анан ашыкча жанагындай холостой сбростор да пайда болуп калат ошол учурда. Ошондо бул сууну каяка топтошту билбей агызып атпайбызбы? Бул деген циклический неметет экен. Ошондуктан
айтып отпайм, аларга жайында суу керек, кышында бизге энергия берип отпайбы. Казакстанда, Өзбекстандагы, плюс Түркменстандагы.